ошо 89-жылдарда алгач башталган биринчи каршылык акциялары эсиңиздеби? Кандай болгон, эмне болуп башталды? Алар эмнеси менен өзгөчө болду ошол акциялар? 1989-жылдын кыш айлары, январ болуш керек, 28-29 январ болуш керек эле. Ошондо бизде уже баягы 85-жылы башталды апрель пленуму, андан кийин перестройка 86-жылдан баштап тетиги Прибалтика, Кавказ баары дүргүп атты да. Анан бизде дагы жаштар Кыргызстанда Фрунзе шаарында ал убакта кыргыз жаштарынын эмесин, тагдырын, турмушун сиз деле билсеңиз керек, абдан ушундай укуктар басмырланган, ушунчалык кейиштүү акыбалда болчу да. Колхоздордон айылдан шаарга кетем десе кетирбей, окууга өткөндөр деле жиберип, анан бир айрымдар эле келбесе, калгандардын баарын паспорт бербесе эле, келбей эле ушундай кармап, шаарда башка улуттар кыргызга караганда көп болчу дагы, биякта кыргыздардын баары көпчүлүгү негизинен үй жайсыз эмес беле. Анан ошол үй жайсыз жаштар да козголо баштады да, биз качанга чейин биз өзүбүздүн жерибизди ушинтип корголуп жүрөбүз деп, негизги боорки ушул демократиялык кыймылдын башталышындагы ашар кыймылынын негизин социалдык теңсиздиктин убагынан көтөрүлгөн жаштар түздү. Анан алар чогулуп алып туруп баягы сүйлөшө баштагандан кийин, анан эмне үчүн биз ушундайбыз? Бизде сөз эркиндиги жок. Бизде коммунисттик режим, мына коммунисттер өзүлөрү айтып атат, режим тоталитарный, авторитарный болуп кетти, репрессиялар болду, укугубуз жок болду, анан сүйлөө укугубуз жок болсо, анан бизде айта албасак, анан бизде кайда үй жай болсун, эмне үчүн өздөрүбүздө жүрүп корболобуз деп, анан ушундай улуттук баягы боштондук эски окуялар 16-жыл эскерүү болуп ошентип аткан убакта, анан Кыргызстандагы ошондой ашардан тышкары жана асабанын балдары, жаш тарыхчылар коому, көптөгөн ушундай коомдук уюмдардын баары келип туруп, биз дагы тетиги солидарностьтой болуп же Прибалтикадагы Народный фронттой болуп туруп бир чоң кыймылга биригишибиз керек, антпесек болбойт, күчүбүз жетпейт, бизди эч ким укпайт деген тема болуп ушундай сүйлөшүп атканда, анан биздин бир бияктагы орус туугандардын ичинен директор болуп жүргөн, атты башты сот жүргөн бир директор Глушич деген бар болчу, анан ошол ырып атып, анан баягы отко май бүрккөндөй кылып, бул котур ушундай курттап өлө турган кыргыздарды биз аман эсен алып калсак, анан булар кайсарына мынтип эметип атат, булар сифилистен өлүп кала турган эл болчу, биз келип сактап калганбыз деп айтканда, анан ошондон анан жаштар көтөрүлүп кетти, анан кеттик ушинтип, Глушич ушинтип айтыптыр деп, анан ак үйдүн алдында забор жок болчу, анда кечке маал, анда кышындагы батале кеч кирет да, анан чогулуп калдык. Канча биз 150-200 киши, биринчи митинг ошол эсимде, анан ошол жерге баарыбыз чогулуп калдык, анан Глушич кетсин, Кыргызстанга кыргыз тили, кыргыз эгемендиги деп баягы кыйкырыктар, баарыбыз чыгып алып сүйлөп атабыз, улам улам сүйлөп атабыз. Анан бир маалда жеңимен мен бакылдап атам, баягы модератор болуп алгам, жаштардын арасында мындай бирөө чыгып туруп ошентип баягы козутуп турбаса, минтип тура берип жылма баягы артка чегинип эметип кете бергендер болот экен. Анан биринчи жолу эметип аткандан кийин баягы тарап кетпесе экен, ушул бойдон уюшуп кетсек экен, ушу кыргыз намысыбызга келсек экен деп ушинтип эметип кыйкырып аткан, мага улам чыгып кыйкырып коем, кайра түшүп элге сөз бер ошентип атсам, анан бирөө жеңимен тартат, карасам жанында ошондо таанычу эмесмин, биринчи көрдүм, генерал Асанкулов туруптур, ада келип элдин арасында туруп алыптыр кадимкидей. Ошондо Агишинин да ойлоп көрсөм, кийин балдарды айтты, Агишинин да ойлоп көрсөм, мейли туура кылып атат, талаптарын айтсын деп. Кийин ал өзү кийин маектешип калганда да айтты, бияктагы балдардын акыбалы боюнча, үй жайсыздардын акыбалы боюнча Горбачевко да айткан экен, эмне болуп атасыңар, эми тиякта тиги Прибалтикада, Грузияда, Сумгайтте, тияк биякта ызычуулар болуп кетти да. Анан ызычуулар болуп кеткенден кийин Кыргызстандагы ызычу болуп анатат да. Анан ошондо мага өзү айтып берген кийин,
ошондой силер ырчы болгондон кийин Горбачев мага эмне деп биздин биякта компартиянын төбөлдөрү тараткыла кайра үй жайына кетириле, кайда жер жок, андай болбойт, шаарды бийик шаар салабыз деп балдар эптеп жер алсак болду, албай чоң этаж үйдү бизге качан салып береби деп ишенбейт. Ушундай кыжырдануу болуп атты да. Анан ошондой болуп аткан убактанан ошо Горбачев менен сүйлөшкөндө киши айткан экен. Бир кош керек буларга эми ушу бездомный столько канча көп бездомный болсо ошончо возмущаться эткендер чыгат деп айткам деп айтканы бар. Анан ошондой болгон биринчи митинг, анан ошондойдон кийин эле анан биз баягы эми жалаң жаш балдарыбыз 33-35 көбү үйлөнгөн орустун батирлеринде турат, анан баары сүйлөшүп отуруп анан деген үй алыш деген албетте керек, үй жайлуу болуш керек, үстүбүздө крыша болуш керек, ал турган сөз. Бирок деген биз деген өзүбүзгө өзүбүз ээ болушубуз керек. Мына болбой калды, баары аткарылбай калды, коммунисттер өздөрү ушинтип айтып атат деп анан политический жагын да көтөрө баштадык да. Саясий талаптарга, кыргыз тил маселесин көтөрдүк. Анан 1916 жылдын анан үркүндүн 75 жылдыгын өткөрбөдүкпү 1991 жылы? Ошо 91 жылдарда анда уже легендарный парламенттин төрагасы Медеткан Шеримкулов өзү кошулуп жөө басып калган кезде, ал 2 жылдын ичинде. А башында баары тең каршы болуп биз мындай эми бир эсти баштуу бир интеллигенциядан чыгар. Костяк, эсиңиздеби, кимдер кандай кыймылдар болду? Ошону айтып берейин, азыр мындай болду да. Биз эми баягы жаштар үйдүргүп жүрөбүз, ашарга келсем мен бир уюшканына бир 10-15 күн болгондо мен атайын тоңдон келдим да. Анан шаарда окуучумун, техникумду бүтүп барып иштеп аткам, кайра университеттен окуп армиядан келгенден кийинки убак уже. Анан жыпар жекшейип ашардын башында экен, анан мен келип активдүү эметип баштасам эле бир 2 жумага жетпей эле мени уюштуруу бөлүмүн сен ал, анан аткаруу комитетине орун басар бол деп эле. Жумагазы болсо баягы чоңайуу тиги совет кеңешти жыйынды алып барат. Основной жумуш аткаруу эмеде болчу. Анан ошентип анан тияк бияка барып интеллигенциянын арасынан поддержка издеп эмете баштадык да. Марбай Жээпке бардык, Чыңгыз Айтматовго бардык, көптөгөн дөөшө жазуучулар интеллигенциянын баарына бардык. Ошондой убакта анан ушул Казат ага, Казат Акматов, Казат агай ошол балдардын баардык группалары менен жолуккан экен, биз менен да жолугуп анан өзү ушу балдардын бышып жетилип калганын көрүп анан ошондо компартиянын составында турса да ошол жактан мурда кодуланып жүргөнүнө карабай жазганды көрдүм. Ушу кыргыз жаштары бир көтөрүлүп калганда ада көрдү да, ада өзүн айтыптыр, өзү теңдүү чогуу жүргөн, азыр көзү тирүү мыкты жазуучу, сынчы, тигиндей мындай обончу сүрөтчү болуп жүргөн досторунун баарына айтыптыр, давайте жүрлө депчи, бар болбой коюптур. Анан өзү келди жалгыз, анан Кыргызстан демократиялык кыймылын түзөл деди. Кыргызстан демократиялык кыймылын түзгөндөн кийин биз ашар кошулдук, көп уюмдар кошулду. Мен азыр санын 30-40 чыгып кетти. Уюмдардын биримдиги болду, бириктик. Анан ошондо ушул Казат ага келип туруп башыбызга туруп берди. Негизи биздики дагы мына Алматыдай болуп туруп баягы чабыш болуп кете жаздагандай, баягы эменин жанында, ак үйүнүн жанында андай акциялар боло баштаганда анда КГБдагы фамилиясын унутуп атам, ошондо ошол убакта Феликс Шаршембаевич Кулов келип бизге түнкүсүн дух берип, анда өзүм да ошо ачкачылык болуп атканда ошо тарых факультети деги толугу менен барып ооба ачкачылык акциясына дагы, жанагы митингдерге дагы, күн чыгыш жагындагы эменин баарын тиги мени Топчубек Байки агай дагы, Казат агай дагы, Жыпар Жекшеев дагы ичинен Камила Кененбаевадан айттырып токтотсун. Азыр биякта жаңжал чатак чыккан атат, биз жөн сүйлөшүп атабыз, токтотсун, тикпесин дединен болбой. Анан мен тияк бияктан боз үйлөрдү чогултуп палаткаларды алып келип, турбаза деди ылдый Лермонтовдан, ылдый Школьныйдан, ылдый жакта турбаза, кийин Кытай базары болуп кетти го, ошол жактан барып туруп анан алып келип туруп анан тигип таштадым. Анан ошондо Казат агай келип түн ичинде чыгып келип туруп анан турабызсың, бирок молодец деп колумду кармады,
Анан ошону менен Кыргызстан демократиялык кыймылы түзүлүп, бүт союздук республикалардын көбүндө эски секретарлар эле отуруп алды да. А бизде болсо демократичный деп компартиянын биринчи секретарын президенттикке шайлабай Абсамат Масаловду, анан демократ деп, академик деп Аскар Акаевди шайлап алдык. Анын результатында кийин көрдүк плачевный. Бирок ошентсе дагы ал убакта чоң демократия Кыргызстан, Орто Азия демократиялык аралча дегенди ошол именно бул кандайча коммунисттер бийликти берип койду. Бул Казат Акматов сыяктуу адамдар, алар баягы ЦК-да иштеп, алар ушул коопсуздук органдарындагы аракеттерин, кыймыл аракеттерин, методдорун билген адамдар. Ал эми сиздер сыяктуу жаш лидерлер, өзүңүзгө окшоп тарых факультетинен же башка жактан кошулган жаш лидерлер, ушул КГБнын кандайдыр куугунтугун сездиңерби? Бирөөлөрдү кармап кетип, сурап келип, кайра кое берген сыяктуу бир ушундай бир сездиңерби? Ашыкча сүйлөгөн, кичине чектен чыгып туура эмес иш жасагандар кечирим жок. Эми баягы последствиясы жаман болорун билчүбүз да. Бирок балдар ушундай биригип, бири бирибизди ушундай колдоп, анан деген башка элден кембизби? Кыргыз эмне ушу демократиядан артта калабызбы? Биз эмне малбызбы? Бизге эмне кереги жокпу ушунун? Бирге туралы деп жүөлөшүп, тартышып, жанагы Первомайский РОУ-дан да эмеде болчу, Жибек жолу менен Советскийдеди Күрөнкеева. Жок, Күрөнкеевадан өйдө. Тыныстанова менен Жибек жолунун бурчунда. Азыр паспорт стол болуп калды. Ошо жака мындай бир айда бир эки жолу мындай кээде түнөп чыгып, кээде түнөбөй отуруп, баягы ызы чуу болуп жөөлөшкөндө көчөлөрдөн баягы милициялар эмне ал байкуштарга, аларга буйрук берет, тазалагыла көчөнү, бошоткула, кетсин, тарасын дейт, анан тарагын келбесе жөөлөшүп ал билип эле турчубуз. Эгерде ушул жерде мизибиз кайтарылса, бириндесек, анда бирден чыбыктай болуп сынарыбызды билчүбүз да. Ошондуктан биз абдан сплоченный болдук. Баягы эме болгондо дагы, ККЧП болгондо дагы паника болуп, КДКнын жарымынан көбү подполияга кеттик, качкыла. Башкача иштейбиз, башкача баягы, башкача иштейбиз. Тиги жанагы илээлин баягы эмеде шартындагыдай көмүскө иштейбиз, качкыла деди да. Анан качпайбыз дедик. Өлсөк төшөнүн өлөбүз деп качып кетти далайлар. Эми аттарын айтпай эле коеюн, көбү раматлык болуп кетти. Ошол эле чоңдоруубуздун көбү, мүчөлөрдүн көбү мына Асабанын балдары, Ашардын балдары, карапайым балдар, короче. Бул жаш тарыхчылар коому дагы. Эми коммунист кайра келсе да айтчу сөзүбүздү айтабыз. Качпайбыз деп анан биз ошондо ККЧП болгондо качпай, ККЧПнын митинги кайра ККЧП жеңилгенден кийин митингде мурунку КДКдан калгандын жарымы ошол жерде кайра ошол ККЧП жеңилгенге катыштык. Эми азыр эми айта берсек баягы көп нерсени эстегенге болот, бирок ошол убакта биз чындыгын айтканда жакшы өзгөрүүлөр келет, бат эле ушундай үнүгү болот деп ушунчалык ишенгенбиз да. Биз ушул жанагы тоталитардык режимдин эле баягы эмелери манжалар эле кысып эле кармап турат, анан эркиндик келсе эле депчи. А көрсө эркиндик менен рынок экономикасында еще иштеш керек экен да. А биз ошол жагынан аксап калдык. А так бизге демократия, эркиндик жагы кенен эле болду. Ишти уюштуруу жагынан анан баягы мурда Коконго, андан мурун Чыңгызханга, андан кийин Москвага, тияка бияктан баягы кудай сыяктуу бир карап тургандан коркуп урдабай жүргөн чоңдорубуз, анан биякта кудай өздөрү болуп калды, эч кимге башы бий алгандан кийин анан жашоо деген ушу турбайбы деп элди унутуп коюп эле анан өздөрү баягы мына ушунчалыкка жетпедикпи коррупция менен. Эми жанагы митингдерге чыга баштаган жаштар мындай күтүлбөгөн жерден өздөрүнүн укуктарын билип калдыра. Биздер чыксак болот экен, биз айтабыз, айтпасак болбойт, адам укуктарын талап кылабыз, сөз эркиндигин талап кылабыз, демократияны талап кылабыз деп ошол кездеги ошол муун, сиздердин муун
биздин муун ошого чыккан. Биз кубал кезде ошол окуу жайдын бүтүрүүчү курстарындагы студент болуп, бизге мунун баары бир тарыхый окуяга биз күбө болоткандай бир башкача жүрдүк. Ошол учурларда демократия жөнүндө түшүнүк кандай болгон? Демократия деп эмнени түшүнүшкөн элдер? Жок, биз сөз эркиндиги деп түшүнгөнбүз. Коммунисттик өтө жесткий тартип эмес беле ал убакта. Өтө жесткий тартип болчу да. Анан адамдар баягы уже репрессиялар тууралуу да уже маалымат бар болчу. Баягы кол жазмалардын варианттарын толук окуп алса да ал тууралуу түшүнүк Солженицын тияктагы орустардын баягы диссиденттеринин ойлору там ошол тууралуу калың катмар уже кабардар болуп калган. Эми коммунисттердин баягы тилеги, ниети жакшы да эми баягы коммунизм курам деген. Ну тилекке каршы биздин ошо муундун колунан келбей турган идея болду. Жаркын идея, бирок колдон келбей турган утопияга айланып калды. Анан элдер уже 60-жылдардан кийинки баягы от тепелде да окуп, андан кийин баягы 80-жылдарда уже развитой социализмге жеттик деп туруп, Брежневдеги эмеден развитой социализмге жеттик деп атканда элдер бияктан уже күлө баштады да. Развитой социализм деп атат, эми бирдеме айтсаң жаман көрөт, камайт эми, бирок унчукпайла койгула, бирок ушул развитой социализмби? Азык түлүк программасы аткарылбаса, дүкөндөрдүн баарында эт май деген жок. Полкаларда килки консервадан башка эч нерсе жок. Карамель кагазга оролбогон талон, сахар талон менен тамак аш менен курсак тойгуза албай калды. Баягы эркин экономикада конкуренция үчүн жасалган модалуу товарлардын баары тең, ал жасап аткан адам бул өтпөй калса банкрот болом дейт дагы, ал жакшысын жасайт да. Плановый экономикада канча бала төрөлүптүр? 3 100 000. 2 жаш балага 3 100 000 жайкы тапочка деп коет. Кайыштан тилип туруп ал мода экинчи планда болчу да. Анан адамдын өзүнүн баягы орустар айтып коет го, своя рубашка ближе к телу деп. Адамда өзү дагы мындай меники эмес деген ишеним пайда болот экен да. Обхэске элдики тийбе дейт, хищение деп камайт, элдикин ур деп атасың деп. А элдикин кенен кесири жеп коммунисттер өздөрү жүрөт. Волганы минип алып бай жашап, бир какой то өлчөмдө импортный товарды алып келип алышып, өздөрү бөлүшүп ошолордун эмелери кийип, карапайым эл. Коммунисттерге эле развитый социализм болбосо бизге андай болгон жок деп. Бирок азыр эстегенде биз курактуулар айтат, эй кандай болсо да азыркыдай кутурган байлар жок, почти мындай бири бирибизге кичине тең болчубуз. Анан азыр мугалимдер баягы мугалимдер балдардан уй алып, балдар байлардын балдары келип эме кийинип алтын тагынып жүрсө, алар өзү чүнчүп анан кутуруп тиги жанагындай лимузиндерди тизип алып монтуп атса, колунда жоктор мындай негизи рынок экономика баягы өндүрүштү баягы өстүргөнүнө жакшы болгону менен коомду мындай баягы кичине мындай жоошураак, чүдөөрөөк, ыкчам эместиректери аларга внимание керек болот экен. Жана биздин конституциядагы жана социалдык мамлекет деген сөздү ошону биз жалпы элибиз телчегенче ошону калтырбай социалдык. Эми кыргыз башынан кедей кембагалын карай жүргөн да. Бизде качан детдом, качан кара картаңды алпарып салчу эле. Ошол жагынан биз баягы именно социалдык мамлекет дегенди карай жүрүшүбүз керек экен. Ошонун баарын эми баарын жашап кетпейбиз. Айтып турбайсызбы, советтер союзу учурундагы пландуу экономиканын деталдарын айтып атсаңыз, азыркы жаңы муундун өкүлдөрү угуп таң калат болуш керек, кантип эле ошондой болсун деп. Дейин десеңиз, ошол учурда биз өзүбүз ошол шартка көнүп калган адамдар үчүн жанагынтип мамлекеттин жаңы аталышы, күтүлбөгөн жерден кыргыз тилинин статусу жогорулап, жанагындай статустун берилгени, ушунун баары доор алмашып аткандай болуп абдан бир чоң таасир калтырганда. Кыргыз тили маселеси боюнча кол топтоп ашардын балдары биз эгемендүүлүк өз алдынчалык дегенден мурун тилдин статусу боюнча декларацияга кабыл алдырганга жетиштик да. Аны легендардуу парламенттагы баягы ичинен көпчүлүгү каршы болуп коммунисттик режим менен жана жаңы демократиялык бир нотаны чыгаргандарды кысып ушундай эметип турган.
анан тыштан баягы жалпы эл момундай көтөрүлүп кеткенден кийин анан ошол основной көпчүлүгү коммунисттик партиянын ичинен жарым жартылай кайрабай эл тараптын талабын колдоп өзгөрүп алар деле баарын көрүп билип эле турган, просто режимден коркуп эле сүйлөбөй жүрүптүр. Анан эми ушул иштерде Казат Акматовдун, жазуучунун, коомдук ишмердин ролу кандай болду? Абдан чоң болду да, мен жана айтып атпаймынбы. Ошондо биз кыдырдык да. Чыңгыз Айтматовго бардык, келип калыптыр ал киши Москвадан. Ага бардык, Башардын балдары. Аны менен сүйлөштүк. Ал киши эми балдар эми баягы чатакка айланса, мындай баягы курулай жерде болуп кеткенден көрөчө мындай тынч акырындан акырындан мындай талабыңарды айткыла, но мен баягы эми толук баягы силерге ура вперед деп мен айта албайм, потому что силерде да мен толук билбейм дегендей кылды да, чеберде дегендей кылды. А калган жазуучулар художник тигиндей мындай чоң сакалдуу башчылардын баарын кыдырып бардык баарына. Баары тең баягы баягы тентек Кудай урган немелер эртең дагы буларды эчип барып дагы бир ызы чуга кабылып бир жертип болуп кетем деп. Эми алар бизден улуу поколение, мурунку репрессия болгондорду, орден албай калгандарды, чызылып жумуштан кеткендердин баарынын окуясы бар да башында. Ошентип коркуп калыптыр. Ошонун ичинен жалгыз Казат Акматов чыкты да. Балдар көтөрүлүп калды, эмне болсо ошо болсун, ушуларга туруп берейин деп. Ушулардын башына керек болуп атыптыр. Ушундай бир баш көз боло турган киши болуп керек болуп атыптыр деп туруп, Казат Акматовдун келип кошулганы басымдуу, барандуу болду да. Эми үчүн дегенде ал ЦКнын ичинен чыкты. Топчуке дагы келди, төрага орун басары болду. Ал ЦКнын ичинен чыккан жок да. Ал вуздан интеллигенциянын мугалимдеринин арасынан чыкты. А да албетте эме болду. Топчукенин ролу да чоң болду. А Жыпар Жексейит болсо баягы башынан келип жаштарды уюштуруу ишине аралашып, өзү ошол жерден шайланып эметип чыкты да. Баягы ар атырда болчу, накта элдик лидерге айланып эметип кетти. Мына ошентип туруп эгемендикке жетти кыргыз мамлекети, анан кайсы бир деңгээлде коом бир эгемендикке жетти деп эйфорияга батты, туурабы? Ошо силер ошол көчөгө чыгып күрөшөткандагы үмүттөрүңөр акталдыбы? Биз Кыргызстан демократиялык кыймылынын негизги максаттары ушу адам эркиндиги, сөз эркиндиги, эгемендүүлүк болсун, кыргыз тили мамлекеттик тил болсун деген сыяктуу эң негизги талаптардын баары аткарылды. Анан андан тышкары жана кооз жакшы укмуштай бардар турмуш болсун дегендер ал аны аткарыш деле мүмкүн эмес экен. Анан основной негиз аткарылгандан кийин бизге спрос деле жок болуп калды. Сен эгемендикти алдың, эне тилиң мамлекеттик тил болуп турат, үркүндүн 75 жылдыгын өткөрдүң, демократия келди, эмне кааласаң ошону сүйлөп атасың, сөз эркиндиги бизде укмуш болбодубу? Анан эмне керек силерге дейт да. Эмне керек, эмне? Сен демократия бар, кайда кааласаң барасың. Мурда разрешение керек эмес беле, тияка тышка чыксаң да эчтеке жок, баары ачылды. Эмне кааласаң ошону, сөз эркиндиги вообще через край болуп калды. Анан баары аткарылды. Андан кийин анан баары аткарылгандан кийин анан жаңы формациядагы бийлик үчүн күрөштөр баштала баштады. Анан ошол убакта анан Кыргызстан демократиялык партиясы бөлүнүүгө мажбур болду да. Эмне үчүн дегенде баягы КДК деген брендти колдонуп ошону партияга айлантып, коммунисттик партия, большевиктер партиясы дегендей ошо жүргөн масса толпа менен чоң ушундай күчтүү партияга КПСС деген сыяктуу КДК деген партия кылып кетебиз деп ошондой аракеттер чыкты. Аны тиги Жыпар Байке да колдоду, Казат аба да аны колдоду. Анан жанагы тиги берки дагы бир жоопту катчы табылды, Эгембердиев Шорону. А дагы ошону колдоп өзлөрү эме жазып алыптыр, устав жазып алыптыр. Анан биз келип айттык да, биз ООН сыяктуубуз, биз юридический уюмдар, АШАР, АСАВА тигиндей мындай там ушундай көптөгөн уюмдардын биримдигибиз биз. У нас право вето бар уставта. Биз деген индивидуальный членствону только что баягы массовка керек болгон үчүн митингдердин убагында кээ бир баягы кайып касканан жалгыз келгендер болуп да, мен демократия үчүн күрөшөм дегендерди
ошолорду топтоп жүрүшкөн. Индивидуальный членствода уруксат бергенбиз времени. Анан айтып анан ошондон анан бөлүм жарыла баштады. Ичинен партия түзүлдү Эркин Кыргызстан. Анан КДК деген брендди алсак, ушу эл жалпы элдин массасында бир какой-то бир авторитети бар. Бир голос алабыз дегендей ниет менен ошол аягында бар биз тарап кеткенден кийин ошол КДК деген коомдук уюмдун печатын алып Чапарбайке КДК партиясын түздү Черноморецкө. Ну бирок баягы астында масса биз организация тарап кеткенден кийин анчалык ийгиликке жете алган жок. Негизинде мен ойлойм ошол убактагы кыска мөөнөттөгү эң актуалдуу маселелердин койгон маселелерди чечкенге жетишти дагы. Андан кийин эми баягы таарууну ооруп туруп бозон салып туруп ичкенден кийин тойгондон кийин тарайт да.